Maksat Aylı'nın turgunu Sanavar Baratova can üyüne köçüp kirgenine bir aydın yüzü boldu. Aytımında anın turak jayı eki jolku çegara okuyasında ten talkalanıp, kayradan turguzulgan. Azır emi can üyünde bardık şartları karalıp salındı. Biyakta peçka, peçka kana, bir de peçkaga ot jağılar. Biyak duş, bir de ıstık su, soğuk su çıgat, ökü öten çıgat. Kışında jakşılı ılık. Президент өзге рахмат дей бизде. Ушунчалык бизди киргизип койду ушундай үйлөргө, заманбап үйлөргө. Мен эле айтсам, өрүк да жакшы экен, пияз да жакшы экен. Жакшы, жакшы. Сиздердин настроенияларыңыз да жакшы. Жакшы. Президент Садыр Нурожоевич тапшырмасын аткарып бүттүк деп иште, анан келип көрөйлү да силер менен чыгышып. Мына ушул Максат айылындагы кайра түптөлүп тургузулган жаңы үйлөрдүн шартын жана сапатын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жеринен кыдырып көрдү. Былтыркы жылы чегара окуясында Лейлек району боюнча 100 үй жабыркаса, анын 21-и Максат айылында болгон. Ушул тапта бардык үйлөр кайрадан курулуп, кожоюндарына тапшырылды. Максат айылы калыбына келип, мына элдер мектеп ачылып, десат ачылып калыбына келип иштеп атат, бардыгы жакшы. Максат айылында социалдык муктаждыктарга да көңүл бурулууда. Алсак элди таза суу менен камсыздоо үчүн 14 чакырым ички көчөлөргө суу куурлары коюлган. Жада шаардагыдай эле таң болуп турду. Ачылы айылдарында жок эле, баяга кылып койгон. Ошондой эле төрага Лейлектин жаңы жер айылында да болду. Бул айылда 72 үй жабыркаган. Алар ыкчам калыбына келтирилип, учурда тургундар жаңы курулган тамдарына көчүп кирип, шарттарына курсан. Бул условие шаарда бар. Мына бизде ушундай условияны кылып беришти. Мамлекетке өтө рахмат. Ванна, санузел, бул раковина дегендей. Мындай буйруп мына балдарга өзүбүзгө спальныйда отдельно экен. Анан эң жакшысы мына кухняга кириңиздер эми. Бул кухняны кенеңдиги. Андан кийин мен айтым байбичем, мына Кудай насип кылып быйыл өрүктү Кудайым берди. Мына сыртта көрдүңүздөр өрүктөрдү. Ушул өрүктүн жыйынтыгы менен мына жерге эми бир гарнитур кухонный обязательно курабыз да эми. Баткендеги кыргыз тажик чек арасындагы кагылышта жалпысынан 421 үй жарактан чыккан. Өлкө башчысынын тапшырмасы жана көзөмөлү менен 4 үй капиталдык оңдоодон өтүп, калган үйлөр толугу менен жаңыдан курулган. Кыргыз Республикасы президенти Садыр Нуркожоевич өзү көзөмөлүн алып, буйрук берип, ушул үйлөрдү баштагыла деген, ошол башталып, азыр бүгүн үйлөр баары толугу менен бүттү. Толугу менен бүтүп элдер мына Лейлек районунда 100 үйгө элдер ушу башка жерде Баткенде, Бишкекте жашап аткандары келип, ар бир үйүндө өздөрү жашап атышат. Акылбек Жапаров андан тышкары дыйкандардын талаадагы түшүм жыйноо жумуштары менен таанышып, элиттиктер менен жакындан баарлашты. Көйгөйлүү маселелерин угуп, тиешелүү кызматтарга тапшырма бермек болду. Максатбек Акылбеков, Абдрашит Саттаров, Ала 24, Баткен облусу.